Саламатсыздар ба. Эфирден ТС телеканалынан жаңалыктар маалымат кызматы студияда Алтынбек Беделов. Бүгүн эртең менен Чүй областынын Сокулук райондук ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайынан 4 киши качып кетти. Алар адам өлтүргөн, каракчылык кылган деп айыпталып камакта болушчу. Бүгүн саат 6:00 38 жаштагы Бакыт Дилдешев, Рамил Базарколов, 28-деги Кайрат Жанботоев жана 33 жаштагы Бактият Ачылдурдиевдер качып чыгып, из жашырышкан. Учурда аларды кармоо боюнча план жарыяланды. Посттор күчөтүлгөн режимде иштеп жатат. Кылмышка шектүүлөр убактылуу кармоочу жайдан кантип качып чыкканы тууралуу азырынча маалымат ачыкталган жок. Бул ишке юридикалык баа берүү үчүн тиешелүү материалдар прокуратурага жөнөтүлгөн. Кыргызстанда бир күндө эле жол кырсыгынан 9 киши курман болду. Кече түшкөн маал Бишкек Торугар жолунда Кубака ашуусунда айдоочу Toyota Carina үлгүсүндөгү машинаны башкара албай унаа жолдон чыгып сууга түшүп кеткен. Андан 4 адам мерт кетти. Алардын бири 2017 жылы туулган ымыркай. Ушул эле күнү Алай районунда катуу ылдамдыкта келаткан Lexus унаасы аласалып жолдон чыгып кеткен. Анын кесепетинен машинадагы 3 киши каза тапты. Алардын бир тууган Мариповтор болуп чыкты. Алардын бири Тянышанбек Марипов Ош шаардык каттоо башкармалыгын жетектеп келген. Мындан тышкары кече күнү Чүй областынын Аламүдүн районунда Toyota Windom үлгүсүндөгү автоунаа жол четиндеги даракта сүзгөн. Алган жаратынан рульду башкарып бараткан 49 жаштагы айдоочу жана анын 17 жаштагы уулу наот болушту. Бүгүн президент Сооронбай Жээнбеков, Жогорку Кеңештин төрагасы Дастан Жумабеков, премьер-министр Сапар Исаков жана Жогорку соттун төрайымы Айнаш Токпаева менен жолугушту. Анда өлкө башчы бийликтин бардык бутактары өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүүсү, тынчтыкты бекемдөө үчүн жооп берерин жана мамлекет менен элдин кызыкчылыгы үчүн бирдиктүү эриш аркагы иштеши керектигин белгиледи. Жетиштүү иш тажрыйба менен бардык бийлик бутактарына конструктивдүү иш аракет жүргүзүүгө жардам берүүгө даярмын деди президент. Ошондой эле Сооронбай Жээнбеков парламент өкмөткө колдоо көрсөтүп, элге жана мамлекетке керектүү маанилүү долбоорлорду кабыл алып турушу керектигин билдирди. Ал эми аткаруу бийлигинде да уланта турган ийгиликтүү жыйынтыкты талап кылган. Калктын жашоосун жакшырткан социалдык экономикалык өнүгүүнүн бир канча долбоорлору бар. Жогорку сот системадагы реформаларды улантып, өз ишмердигинде мыйзамдын үстөмдүгүн камсыздашы керек, деди президент. Мамлекет башчысы жакын арада ар бир бийлик бутагынын артыкчылыктуу маселелерин жана багыттарын терең талкуулоо үчүн өзүнчө жолугушуу өткөрүү ниетин билдирди. Азыр шарт түгүндө шарт бар, эң стабилдүү бар, азыр инвестор келгенге мыйзамдарыбыз бар, жакшы талкууга иштеш керек. Негизи баягы ар бийлик өз алдынча ойлоп областтан бирдиктүү көз караш менен чогуу бирге иштеш керек. Президенттик кызматка киришкен Сооронбай Жээнбековдун биринчи жарлыгы чыкты. Инаугурация күнү убада кылгандай эле мамлекет башчы экс-президент Алмазбек Атамбаевке Кыргыз Республикасынын баатыры намын берүү тууралуу документке кол койду. Жарлыкта Атамбаевке элге сиңирген көөнөрбөс эмгеги үчүн Кыргызстандын эгемендигин, элдин биримдигин, өлкөдөгү тынчтыкты жана ынтымакты чыңдоого, Кыргыз Республикасынын туруктуу өнүктүрүүнүн бекем негизин түзүүгө зор салым кошкондугу, саясий эрктик жана элдикти көрсөткөндүгү үчүн ушундай жогорку даражадагы сыйлык берилди, деп жазылган. Ошондой эле экс президентке ак шумкар өзгөчө белгиси да тапшырылат. Учурда өлкөдө сасык тумоо күч алды. Бишкекте 2114 адам аталган илдет менен бейтапканаларга кайрылган. Бул былтыркы жылдын ушул маалына салыштырмалуу 14% көп дешет дарыгерлер. Бейтаптардын саны өзгөчө Чүй, Ысык Көл областтарында жана Бишкекте көп болуп жатты. Алдын ала божомолдор боюнча декабрь айынын ортосунда грипп илдети күчөөрү күтүлүүдө. Кененирээк Мээрим Ташыбекованын материалында. Бишкек шаардык жугуштуу илдеттер ооруканасында адам көптүгүнөн бейтаптарды коридордо жаткырууга туура келүүдө. Кээси минтип орун тартыштыгынан отургучтарды чогултуп жатууга аргасыз. Бул ооруканага сасык тумоо илдети менен күнүнө 250-300 адам кайрылып жатыптыр. Алардын көбү 14 жашка чыга элек балдар. В основном у нас дети лежат. Көбүнчө бизге балдар келүүдө. Мисалы өткөн айда вирустук инфекциялар менен 372 оорулуу кайрылса, алардын 209 бейтапканага жаткырдык. Алардын баары балдар. Гүл Сайра
Жарашева бир айга чукул уакыттан бери бейтапканадан чыга элек. 4 жаштагы кызы Диана вирустук илдетти балабакчадан жуктуруп келген. Дарыланып чыккан соң кайра ооруп, 2 жашар Ясминага да жугузган. Эки өтөн ооруп, ала температура болуп, чоң кызым бир жума мурун жатып кеткен. Үйгө барып 2 күн туруп кайра 40 градус болуп кайталанып, анан кичинеме да жугуп, экөө мен чогуу жатам. Өкөн грипп, өпкөсүнө өтүп кетти шамалдап. Кырдаалдан чыгыш үчүн мындагы дарыгерлер абалы өтө оорлорду гана бейтапканага жаткырып, калгандарына дары жазып берүү менен чектелүүдө. Республика боюнча Бишкекте, Чүйдө жана Ысык Көлдө сасык тумоого кабылгандардын саны арбын дешет врачтар. Оорун деңгээли Бишкектикине республикадан жогорураак. Мисалы, Бишкекте карасак 8%, Чүйдө карасак 22% жогору. Былтыркы мурдагы жумага караганда ИИМ көлгө дагы 28% жогорураак. Органдардын көбүлөсүн 70-60% жаш балдар 14-чейинки балдар түзүп атат. Быйыл грипптин Гонконгтон келген H1N1 жана Дрезденден келген B1 түрү, ошондой эле Мичигандан A1N1 түрлөрү күч алышы күтүлүүдө. Сасык тумоонун бул түрлөрү адаттагыдай эле жолдор менен дарыланат. Болгону оорунун белгилери байкалса, көпкө созбой дароо бейтапканага кайрылуу керектигин эскертишет. Декабрь айында сасык тумоо 2 эсе күч алышы ыктымал. Ага карата алдын ала вакциналар алынган. Эмдөө ооруп калуу коркунучу күч жарандарга биринчи кезекте бекер жүргүзүлөт. Мээрим Ташыбекова, Алтын Каныбек уулу, НТС. НТС телеканалы быйылдагы бүткүл республиканы камтыган №1 маалыматтык канал деп табылды. Бул калк арасында жүргүзүлгөн сурамжылоонун жыйынтыгы жана кесипкөй эксперттердин пикиринин негизинде аныкталды. Сынактын таза жана адилеттүү өтүшүн кыргыз аудит текшерип чыккан. Жылдын тандоосу 2017 эл аралык фестивале Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда өттү. Анда жалпысынан ар кайсы тармакта кызмат көрсөткөн 21 ата мекендик өндүрүүчүгө мыкты деген номинациялар берилди. Жылдын тандоосу 2017 эл аралык конкурсунун жеңүүчүлөрүн сыйлоо салтанаты Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда өттү. Анда мыкты делген атамекендик 21 компания ар кандай номинациялар боюнча лауреат болушту. Арасында НТС телеканалы бүткүл республиканы камтыган №1 маалыматтык каналы деп табылды. Фестивалдын башкы байгеси компаниянын алып баруучуларына тапшырылды. Негизинде ушул сыйлыгыбызды алып жатып абдан сыймыктандык. Эмне үчүн дегенде биздин НТС телеканалы көз карандысыз телеканалдардын арасында эң биринчи алдыңкы орундарды ээлеп кетирет ушул күнгө чейин. Анан биздин бүгүнкү алып аткан сыйлыгыбыз ушундай биздин кылган ишибиздин белгиси болду да, бизди эл баалап ушул биздин телеканалга добушун бергени тууралуу белгиде. Ошон үчүн биз деген ошо бизге добуш берген кыргызстандыктар үчүн дагы ыраазычылыгыбызды айтабыз. Алар дагы биз менен дайым жүрө берсин. Телеканал НТС алга. Муну менен НТС телеканалы 2-нчи жыл катарынан өлкөдөгү №1 телеканал деп табылып отурат. Калк арасынан сурамжылоо жүргүзүлүп, ондун тегерегиндеги телекомпаниялардын арасынан алдыга суурулуп чыккан. Бул жетишкендик жалпы жамааттын эмгеги дейт телеканалдын жетекчиси. Бул наамга жетишкен себеби эң негизги биздин жамаатыбыздын чоң эмгеги. Себеп дегенде ушул жылы талкпастан бир нече бир ондогон жаңы проекттерди ишке ашырдык. Кудай буюрса 17-18 жылдардагы чоң пландарды түзүп отурабыз. Кийинки жылдары буюрса дагы мыкты телеканалдардын бири болуп жетишкенге аракет кылабыз. Ошого карата объективдүү, бейтараптуу жаңы долбоорлорду ишке ашырганга чоң үмүттөр бар, иштери бар, буюрса ошонун баардыгын ишке ашырабыз. Жылдын тандоосу фестивале эл аралык деңгээлде КМШ мамлекеттерине кирген Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, Украина, Беларусь өлкөлөрүндө жыл сайын өткөрүлүп келет. Кыргызстанда 17-нчи жыл катарынан мыктылар аныкталууда. Анда республикадагы мыкты мекемелерди, продукцияларды керектөөчүлөрдүн талаптарына жараша патенттелген изилдөөлөргө, эксперттердин берген бааларына жана товардын сапатына карап аныкташат. Сегодня состоялась. Изилдөөлөр көрсөткөндө калк жылдын тандоосуна ишенет. Анткени дайыма мыктыларды аныктап жатканда компания бир канча тандоодон өтөт. Биринчиси социалдык сурамжылоо. Анда сиздин оюңуз боюнча ким мыкты деп сурайбыз. Экинчи этап эксперттик топ. Алар кесипкөйлүк көз карашы менен бейтарап баа берип, ким биринчи экенин аныктап беришет. Андан соң 15 жылдан бери биздин өнөктөш болуп келе жаткан кыргыз аудит жыйынтыкты текшерип чыгат. Биздин фестиваль эң таза, бейтарап өтөт.
Рахат Жаныбекова, Самадулы Такунов, НТС. Сіздер ақырқы сатқа оңған жаңалықтар менен таныштыңыздар. Саламатта тұрыңыздар.